Индира айым, мына менің қолымда сіздің өткен жолыңыз тұрат. 10 ай, 2 жыл, 1 жыл, 3 ай, 1 жыл 9 ай, 11 ай, ақырқы 4 жыл іштепсіз да. Прокуратура тармағында өмір бойы 30 жыл, 20 жыл, 25 жыл іштеген прокурорлар бар. Келешекте біз ген прокурор болсақ екен деген. Ең барғанда ошолар менен сіздің катташыңыз қандай болады? Қандай өзіңіз балайсыз ошолордун? Рахмат Исмаил Исакович, в первую очередь вы действительно правы. Все прокуроры, идя в прокуратуру, надеются в будущем стать и генеральным прокурором и достичь всех тех высот, которые может дать эта организация. И в данном случае, поскольку я представлена на эту должность, если вы дадите согласие на мое назначение, в первую очередь будут оцениваться профессиональные качества каждого прокурора. Кандай мамиле болот деп сурап атасыз. Албетте будут служебные отношения в первую очередь. И, как я уже отметила, что профессионализм для прокурора, он не всегда измеряется тем, сколько лет он проработал в прокуратуре, в органах прокуратуры. И поэтому я думаю, что с каждым в отдельности, в каждом отдельном случае будет свое отношение. Но в первую очередь я, конечно же, буду уважать любого прокурорского работника как человека, отдавшего какие-то годы своей жизни этой организации. Тора, мына профессионалдык деңгээлин айтып атасыз. Ошол эле прокурорлор иштеп атканда тергөөчү болуп иштешкен, анын өздөрүнүн ыкмалары бар. А сиз бир дагы жыл иштебесеңиз кантип аны баалайсыз анда? Алардын профессионалдык деңгээлин. Действительно, такой вопрос справедливо вами сейчас задаются, но, как показал опыт и Аиды Дженишпековны, она действительно показала себя как эффективный прокурорский работник, уже можно ее так назвать. И поскольку закон для всех едино для всех процессуальные процедуры, то здесь каких-либо сложностей быть не может. Если человек знает закон, он должен понимать и уголовный процесс, и работу следователей, и работу прокурора. Айда Жеңишбековду айтып кеттиңиз. Эми бир жагынан туурадыр, бир жагынан туура эмес. Себеп дегенде Айда Жеңишбекова мыйзамды тегиз бирде караган жок. Ал бирөөнү иштетти, мыйзамдын нормаларын, экинчисин иштеткен жок. Үчүнчүсүнө көз жумду. Ошондой ыкма болобу сизде же болбойбу? Я уже неоднократно во всех фракциях и комитетах отмечала, что главное для меня – это закон. Если закон требует исполнения каких-то действий, эти действия будут исполнены. Данияр Ильич өзүнүн интервьюсунда айтыптыр, эми туура журналисттер жаздыбы же туура эмес жаздыбы мен айта албайм. Индира айымдын мындай показательдер жөнүндөчү жаш, билимдүү, анан влиятельный туугандары бар деп. Ошо влиятельный туугандары дагы эле жардам береби, иштеп атканда же жардам бербейби? Ошолордун влияниясында калып калбайбы же калбай чыгып кетеби мыйзамдын чегинде деп? Туура, Исмаил Исакович, ошондой суроо берилген. Чындап эле, мына бир тууган эжеси болот, Чолпон Турсуновна Баекова. Алла Азимович Карашев болсо жездеси болот, бир тууган. Бирок ал кишилердин бир кенеде бир тиешеси болгон жок. Бул кызматтан өзү көтөрүлдү. Өзүнүн жеке сапаттарын, адистигин эске алуу менен президент сунуш кылып атат. Муну мен так айта алам. Жо, мен сунуш бергеним ошо влиятельный туугандардын влияниясы иштеп атканда болобу же болбойбу деген суроо болуп атат да. Себеп дегенде мыйзам менен башка алар. Мен жооп берейин. Исмаил Исакович, мен 4 жыл иштеп атам мен Индира Рыспаевна менен. Туура эмес ишти эч ким мажбурлап кылдыра албайт Индира Рыспаевнаны. Мен аны үчүн мен кепилдик бере алам да.
мен иштедим бул киши менен. Өзү жеке ишенип, ишти ийне жибине чейин изилдеп чыкмайын, оюн айтпайт, тура берет, көгөрүп тура берет. Ошон үчүн прокурорлук сапаттарга ээ бул киши. Акыркы суроо. Мына соттонду тандоо боюнча аппарат чоң ишти аткарганда азыркы сотторду бүгүнкү күндө элдин баары нааразы. Көпчүлүгү башкача нук менен өткөн деген. Ошо кандайга жооп бере элеңиз? Рахмат, андай ой пикирлер бар. Коомдо. Бирок айтып кетейин, президенттин аппаратынан эч кандай андай туура эмес жолго бара турган кызматкерлер жок. Те вопросы, которые вы поднимаете, которые говорят сейчас в обществе, они действительно не имеют под собой никаких оснований. И говорить о том, что администрация президента участвовала в этих, может быть, каких-то неблаговидных поступках или каких-то ситуациях, которые связаны с Советом по отбору судей. И, как вы знаете, именно из-за того, что очень накалено было общество тем негодованием относительно отбора судей, в свое время президент отправил 26 кандидатов, которые были отобраны, обратно в Совет по отбору судей, не предъявляя претензий к самим кандидатам. Рахмат. Сөз Анарбек Баратович Халматовта. Рахмат.